Салам алейкум, урматтуу Ноокат 24 катышуучулары! Бүгүнкү күнгө 15 май 2026-жылы биз Кызыл шаарына келдик. Ошол жерде Кадамжай, Кызыл Кыя, Кадамжай, Ош, Ноокат немесинин жанына кафе ачылыпты. Караңыздар, мына Айва деген. Ошол жерге келип тамактанып кетиңиздер. Тамактар арзан жана сапаттуу экен, караңыздар. Азыр ичине кирип көрсөтөбүз, бизден алыстабай. Дареги Кадамжай, Ош, Ноокатка кеткен стоянканын жанында, оң жагында ачылыптыр. Кирер, кеттик. Тамактар канчадан? Мына саат 9дан түнкү саат 2ге чейин иштейт экен. Номерлери бар, заказ ала турган Инстаграм немелери ham бар экен. Караңыздар, номерлери. Заказ кылсаңыздар болот. Азыр ичке кирип кеттик, тамактарды көрөбүз, менюларын көрөбүз, жөн алыстабаңыздар. Урматтуу туугандар, бар, мына торттору бар экен, шириндиктер, мына караңыздар. Келип бемалал келсеңиздер болот да, келип тамактансаңыздар. Азыр адамдар тамак жеп атат экен жумадан кийин. Баарыңыздар жумаңыздар маарек болсун. Мына жана Ноокат 24 аманаттан. Азыр кеттик, мына суулары бар экен. Өзүм тамак заказ кылдым эле, азыр көрөбүз да. Тамак келиптир, мына тамак келиптир. Ташкент плов экен, ушул 260 сом экен, 250 дейт. Караңыздар, ташкент плов келиптир, ташкент плов. Мына телевизору бар, такан жакшы экен. Келе бересиздер бемалал. Кызыл Кыя келгенде келип бемалал жеп кете бересиздер. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Урматтуу достор, мына айран, жарты нан, чай менен 260 сом болду. Келе бересиздер. 260, 270 сом экен, арзан экен. 260 чайы, ашы ташкент плов экен. Жарты нан, айран, чай менен 280 сом, 280 сом болуптур. Келе бересиздер бемалалчы. Тынччылык, аманчылык каалайбыз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кызыл Кыяга киргенде Кадамжай, Ноокат, Оштун стоянкасынын жанына Айва деген кафе экен. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.